Токтомуш Адыраңов атындагы орто мектебинин мугалими Токтокадырова Нургүл. Саламатсыңарбы балдар? Силер менен кайрадан жолугушканыма кубанычтамын. Эмесе бүгүнкү тарбиялык сабагыбызды баштайбыз. Сабагыбыздын темасы тамеки өмүргө зыян. Сабагыбыздын максаты окуучуларга тамекинин зыяндуулугу жөнүндө маалымат берүү, зыяндуу адаттардан алыс болууга чакыруу, өзүнүн ден соолугуна туура мамиле жасоого үйрөтүү. Балдар, силердин тамекиге азгырылууңар ата-энеңер үчүн чоң маселе. Уулунун же кызынын тамекиден, ичимдиктен алыс болушун ар бир ата-эне каалайт. Тамеки тартуу мектеп окуучусунун жетишкендигине терс таасирин тийгизет. Анткени ал баланын физикалык жана психикалык жактан өнүгүүсүн жайлатат. Силер үчүн тамеки тартууга эмне себеп болот? Биринчиден, тең туштардын таасири, алардын мажбурлоосу, куртой көрүнүүгө жасаган аракет, тыюу салынган нерселерден рахат алуу, чоңдорду тууруга умтулуу, өчөшүү, стресс, ата-эненин тамеки тартышы, кинолордон үлгү алуу. Балдар, силер ушул сыяктуу себептерден улам тамекиге болгон кызыгууңар артып азгырылып кетишиңер мүмкүн. Бирок силер өз өмүрүңөргө канчалык зыян келтирип жатканыңарды билесиңерби? Анда эмесе балдар, төмөндөгү видеону көргүлө. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мындай деди: "Уу ичип өзүн өлтүргөн инсан тозок отунда ошол ууну ичет." Бухари, Муслим. Тамеки чегүү биздин ден соолугубузга зыян экенин баарыбыз эле билебиз. Качан адам тамеки чеккенде биринчилерден болуп бул зыяндуу түтүндөн биздин бүлүктөрүбүз жабыркайт. Түтүндүн температурасы 60 градустан 80 градуска жетет. Адатта тиштин өзүнүн сырткы температурасы 5 градус болгондуктан 80 градус температура келип бурулганда тиштин эмалина жаракат жетет. Натыйжада тиш секинден саргая баштайт. Андан соң караят, бирок аны адам өзү сезбейт. Андан соң жарака кетип, тиштер түшө баштайт. Тамеки чегүү кекиртекте жараларды пайда кылып, оорутуучу шишиктерди көбөйтөт. Тамекинин түтүнүндө 4500 уулуу заттар бар. Бул автомобилден чыгуучу уулуу заттардан да көптүк кылат. Тамеки чегүү ички ооруларды пайда кылып, ал жеңил рак оорусуна алып келет. Уу ичип өзүн өлтүргөн инсан тозок отунда ошол ууну ичет. Бухари, Муслим. Себеби тамеки чегүү менен ал өзүнүн ден соолугуна зыян берип, өзүн өзү өлтүрөт. Ал секин болсун, тез болсун, натыйжасы бир. Тамеки чегүүчүдө мындай ак заттар пайда болуп, анын жүрөк талмасынын пайда болушуна, кийин анын токтоп калуусуна себеп болот. Тамеки чегүү көздүн ички кан тамырларынын жарылуусуна жана көздүн сокур болуусуна алып барат жана инсульт кылат. Тамеки чегүүчүлөрдүн өпкөсүндө дээрлик 1 стакан чайыр топтолуп калат. Тамеки чегүүчү өзүнүн өмүрүн 20 жылга кыскартат. Тамекини таштоо азырда кеч эмес. Аллах Таала Куранда өзүңөрдү өзүңөр өлтүрбөгүлө, акыйкатта Аллах силерге мээримдүү дейт. Ниса сүрөсү 29-аят. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты:
Аллах силерге сөз ташыганды, көп суроо бергенди жана мал дүйнөңөрдү пайдасыз нерсеге сарптоону арам кылды, деди. Muttafaqun alayh. Урматтуу мусулман бир туугандар, мал дүйнөңөрдү пайдасыз нерсеге сарптагандан тыйылаарсыңар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.